Чүй айыл өкмөтүнүн жайыт комитетинде жалпысынан 7081 гектар жайыт жерлер бар. Бүгүнкү күндө Кыргыз өкмөтүнүн жана Дүйнөлүк банктын каржылоосу менен жайыттарды оңдоо үчүн гранттык негизде көп каражат алып жатабыз, дейт жайыт комитетинин төрагасы Жумагазы Бекжанов. Чүй айыл өкмөтү 3 айылда турат. Бул Арал айылы, Садоо жана Чүй айылы. Ар бир айылда жалпы жыйындар болуп, жалпы элге маалымат бердик бул гранттар жөнүндө. Анан ошол көйгөйлөрдү жайытка бул келген каражатты кандай кылып пайдаланабыз деп жалпы элдин талкуусуна салып, жалпы элдин талкуусунан кийин анан бир чечимге келдик. Ушул келген грантты кандай кылып пайдаланабыз деп. Жайыттарды оңдоо үчүн техника керектелет. Ал үчүн экскаватор алууну максат кылып жатканын Жумагазы Бекжанов айтып берди. Ал эми калган каражаттар жайыт маселесин чечүүгө жумшаларын билдирди. Ошондой эле 3 жылдан бери 5 гектар жайыт жерин пайдаланып келе жаткан Бактыгүл Дүйшеева колдонуп жаткан жайыттын пайдасы эң жакшы экенине токтолду. Жайыттын пайдасы жакшы эле, мал салга, малды жайганга, чөп эмее кылабыз, престеп чөп алабыз. Бир жылдары аябай жаанчыл жыл болуп, жакшы эле чөп пайдаландык, пайдасын көрүп атабыз. Чүй айыл өкмөтүнүн башчысы Жантай Шакеев учурдагы көйгөйлөрдүн бири бул жол маселеси, дейт. Анткени тоодон сел жүргөндө таштар кошогулап түшүп, малдардын жана унаанын өтүүсүнө тоскоолдук жаратып жатат, дейт ал. Жердин астынан чыккан суу быйыл абдан көтөрүлүп, айыл ичиндеги жайыттардын көпчүлүгү саз болуп жатканына кейиди. Бул жайыт жерлеринин азаюусуна алып келет, дейт Жантай Шакеев. Мисалы ал экскаваторду жолун тазалап, жанагы эле мисалы бул айылдын ичиндеги жайыттарда жийде өсүп кеткен ошол жийделерди технический кыйдыруу деп коет, техникалык тараптан кыйдыруу жана химический кыйдыруу деп коет. Ошонун техникалык кыйдыруусун эми ошол экскаватор менен деле кыйдырсак болот да, ошол жерде жийделерди, жапайы өскөн жийделерди. Ошондо жайыттын эмеси аянты көбөйөт да. Жайыттарды башкарууда гранттын жардамы эбегейсиз. Анткени жогоруда аталган көйгөйлөрдүн баары чечилсе, жайыттардын акыбалы бир кыйла жакшырат эле, дейт Чүй айыл өкмөтүнүн башчысы Жантай Шакеев.